بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الله سبحانه وتعالى عدت وإيمان دولار سلرد مرونك парыз кылынганы сияқты сілерге дағы рамазан орозосу парыз кылындыку таттакун парыз кылынышынын себебі сілер ушул айда такба болушуңар үшін деді такыба деген эмне такыба деген арабтардың виқая деген сөзінен алынған бұл сақтану күнөөлөрдөн сақтану күнөөлөр дегені бұл кирлик ошол кирликтерден сақтану менен taza, taza boldu, oldu saktandı cana taza boldu de gelsin Allah subhanahu wa ta'ala bizde emni üçün takva dar kılgısı gelip emni üçün bizde taza kılgısı gelip antkeni Allah subhanahu wa ta'ala özünün pendelerini suyette cana alardı taza beyişlerine kirgizgisi gelip kirgizgisi gelip beyişler taza al cennetu fala fela yadhuluha illa tayyibun Бейш таза аға таза адамдар ғана кирет ошондуктан аллах субханала таала жыл сайын бир ай берди бизге ошол айда биз өзү тарбиялап күнөөлөрдөн тазаланып алланын бейишине киришке ылайык боло турган пенделерден болушубуз үчүн аллах, аллах субханла таала рамазан орозосу менен бизди тарбиялап Demək, bu günkü dərsimizin nəziki mənası tazkiyatun nəfs. Adam özünün nəfsini günahlardan tazalıq. Nəfs təmiz taza olsa, oşul təmiz nəfs qəna beşə düşür. Nəfsdə günah kirliyi bolsa, qıpınday günah kirliyi var nəfsdə, beşə düşə bilməyib. Allah Taala keçirsə, oşonda təmiz olur. Өзі тоба қылса, Алла тообасын қабыл алса анда ал башқа мәселе, анда таза болып. бирок біздің амалдарыбыз тартылып жатқанда күнөөлөрүбүз көп келіп қалса, аллах тағала біздің тообаларыбызды жалдырганыбызды өзі қаласа, қауыл алады, қабыл албай қойса көп күнөө болып қалса, анда адам бейіштен мұрын иманды болса дагы тозаққа түшүп күйішке туура келеді кайсыдыр бір күндөрдө ыймандуу адамдар бешке көтөрүлөт чыгарылат бирок ошого чейин бейиш таза болған үчүн анда таза адамдар ғана жашашка мүмкін болған үчүн жанағы күнөөсү бар адамдар алардын күнөөсү от менен күйдүрүлүп тазалангандан кийин гана андан кийин бейишке чыгат бирок тозоктогу эң жеңил азаптан дагы аллах таала сактасын пайгамбар саллаллаху алейхи айтат тозоктогу эң жеңил жаза адамдын мээсине коюлган чоктон тапаны кайнап кетет тапанына коюлган чоктон мээси кайнап чыгат дейт ошон үчүн тозоктон кудай сактасын тозоктун эң жеңилинен да кудай сактасын андан көрө бизде азыр ушундай мүмкүнчүлүктөр болуп атат рамазан мүмкүнчүлүктөрдүн дагы мүмкүнчүлүгү ушул күндөрдө биз тазкиятн өзүбүздү күнөөлөрдөн тазалап beşli layıq adam olgonğu hərəkət qılışıbız ki. Allah Subhanahu Taala nəfs yönündə Qur'an-ı Kərimdə e, Veshşamsi surəsində etdi. Veshşamsi Vduha ha dey başlanğan surədə ayət var: "Vana sin ve ma sawaha fa alhamaha fujuraha ve taqwahaha qad aflaha man zakkaha no qad khaba man dassaha." Allah ant içdi nəfsə, ant içdi ошол нафсти түз табият менен жараткан затка аллахка ант ва дейт аллах нафсти бузукулук жагына дагы илхам берип койду такба жагына дагы илхам берип койду ким такыба жагынна басым жасап туруп ошол жагын өстүрүп кете турган болсо нафсин тазаласа Бейішке түшет, ким мунун тескери жагын карама каршы жагын колго алып туруп өзүнүн нафсын күнөөлөр менен орып, жырма, бұзып сала турган болсо ал бейишке түшпөй калат Бұл аяттардын негізге жалпы мааниси Ва ванафсин деп аллах таала нафске ант нафс деген эмне нафсти куранда ар кандай маанилери келет аны чечмелеген алымдардағы айтышат нафс деген бул рух бул рух жан дегендер бар рух менен нафс экөө бир деген адамдар бар нафс деген ошол эле адамдын тулку бою ошол эле көрүнүшү инсан ошонун өзүнүн дагы нафс деп айткандар бар кыскасы агымдарга карап туруп аятта болсун хадисте болсун алымдардын сөздөрүндө болсун ошол сыяк деп коет сыяк Ағымға қарап тұрып, нафсти арқандай мәнілерге маанилерге жогоруда рух дене инсан ошол мәнілердің ар сияққа қарап тұрып, туруп беріп беріп кетилсе боло берет шахват дегендер бар қалу, кумар напси бала деген дагы маанилерди берет бұл емі бұл өзүнчө маселе жерде біз ә, азыр көре тұрған мәселеміз ошол нафс мындай инсан ошол инсан ошол тулку бойдогу болуп аткан ошол адамдын ар бир адамдын өзүнүн нафси деген маселени азыр карайбыз демек аллах субхана таала айтты деди нафске ант ичип айтты аллах ошол нафсти туура табият менен жаратты деди пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси дагы муну тастыктайт Aytat sallallahu alayhi ve sellem: "Kullu mauludin yuladu ala'l fitra." Arabca: "Ja'ni tuulgan bala taza tabi'atun ustunde tuulad" deydi. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajisanihi. Anan ateniisi al bala'ni islam tabi'atinda tuulgan taza tabi'atlu balani, kunesi yok balani, ateniisi anan yahudici tarbiyelash bilan yahudi qilat. христианча тарбиялаш менен христиан кылат же отпарасча тарбиялаш менен от парас кылып чыгарат чоңойгондо дейт сахихи муслимде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан дагы бир хадиси кудси айтылат хадиси кудси дегени пайгамбар саллаллаху алейхи васалам аллах таала айтты деп айтса аллахтын атынан сүйлөгөн болсо ал хадиси кудси болот ошол хадиси кудсиде аллах таала айтат мен өзімнің пенделерімді ханиф табият менен жараттым дейт таза табият менен жараттым дейт анан шайтандар келіп, аны аларды таза динден башка диндерге башка ишенимдерге буруп кетти дейт ошентип аллах субханла таала ар адамды туулганда таза табият менен жараткан экен ар пенде туулганда таза табият менен туулат экен ушул жерде ә, бир аз чегинүү жасайлы дагы ә, туулганда адам күнөөсү жок туулат деген ислам акыйдасына карама каршы бир акыйда бар бул христианчылыкта жана яхудийчиликте ушундай ишеним бар алар айтышат ар бир адам туулганда күнөө менен туулат дейт анткени адам ата күнөө кылган эле башында жаратканда аллах таала бул мөмөдөн кийбегиле деп тыюу салды эле ошол мөмөнү жеп койду күнөө кылды ошол күнү адам атадан кандан канга өтүп кыяматка чейинки ар бир инсанда анын канында күнөө болот дейт туулганда ошол күнөө менен туулат качан алар исаны моюндамайынча ал күнөөдөн кутулбайт ийса ошону күнөөсүнөн кутултурат дейт бул эми христиан попторунун дин адамдарынын бузган сөздөрү иса алейхисаламдын сөзі емес бұл, эң иса алейхи ең эң алгачкы түшкөн инжилде дагы мындай сөздер болған емес кейін кейін христиандар өздері алған алған нерселер бирок чындық қандай, чындык пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай чындык аллах Бұл айткандай адам алейхисаламдын күнөө кылганы чын бирок ошонун артынан эле Алла адамдағы хаба дағы тоба аллах таала аларды тообасын қабыл алды аллах тообаны қабыл алғаннан кейін, бұл күнөө қалбайды деген сөз ал тазарды күнөөдөн ошондуктан адам алейхисаламдан күнөө өтөт деген бұл ақида, туура эмес акыйда ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айт ар бир адам туылғанда таза фитрат менен туулат Birok, yiğin, anı, terbiyeler, terbiyenin neticesinde, kanday çöğürüdü üstü, kanday übülüdü üstü, kanday talim aldı, kayaktan talim aldı, kimden talim aldı, buna uçulardın neticesinde, terbiyeye karab al adamdın, al adamda üç nefsin biri bul, üç din birinin nesi buladın al adam. C Ce, bir su buladın an, anın nefsi, жеболот жебо азыр ушул үч нафстин бир бир деп айтып түшүндүрүп кетебиз биринчи ал кандай нафс тарбиянын натыйжасында кээ бир адамдарда ушундай нафс калыптанып калат бул нафсжамандыктарга фитналарга даяр турат шайтандар менен желкеме желке тұрады жақын тұрады шайтандар болыр-бол болбос нерсеге аны азгырып кетиши мүмкін. же болбоса шайтандар менен бірігіп мүмкін мүмкүн құмарларға беріліп кетеді кетет Жамандықтың арқасынан түшүп алат күнөөнүн үстіне күнөө қылады. Төмендіктердің баардыгын жасайт адеп ахлыктардын Бұл нафс өзінің ээсин тозаққа алып бара турган нафс аллах сақтасын бұл нафс жөнүндө аллах таала куранда юсуф сүрөсүндө айткан нафс деген кеді жамандыққа буйруп тұру болады екен деген ушундай нафстен аллах таала сактасын экинчи нафс бул тынч бейпил нафс Бұл тынч бейпіл нәфс адамды бейшке алпыра нәфс. Әнкені, бұл алып бара турган ва анткени мындай нафс жақшылықты сүйет, каалап тұрат ұмтылып тұрат, сооп үштерге, жақшы үштерге, езгі иштерге Жамандықты жаман көрет, жана андан сақтанып тұрат алыс болып тұрат жиркенип тұрат мына ушундай нафс мутмаинна бундай нафс қаяқтан эмненин натыйжасында пайда болот жакшы тарбиянын илимдин жана анық ыймандын натыйжасында адамда ушундай нафс пайда болады алла таала баардыгыбызга ушундай нафс ушундай нафстин ээси болушу насип қылсын себебі мындай нафс адамды бейишке алып келет Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de Ra'at Suresinin 28. ayetinde dedi. Allezine amanu ve tatma'inna kulubuhum bi zikrillahi ala bi zikrillahi tatma'innul kulub. An nafsul mutma'inna bu yerde de itmi'nan sözü kelgen için tınç bebil sözü kelgen geldir o tarz bu ayette. İman dolar alardın cürektörü Allah'tı eskeri menen tınçtanat bebil bulup dedi. уккула аллахты зикир кылып эскерүү менен жүрөктөр тынчтанат ошол жүрөктөрдө ан нафсүл мутмаинна калыптанат жана айттык ан насул мутмаинна жамандыктардан алыстап турат жакшылыкка умтулуп турат деп айттык аллахты зикир кылганда деле адам жамандыктан кайтып жакшылыкка умтулуш керек анткени аллахты зикр кылганда аллах қайтарған нерсе дагы эске түшөт аллахты еске түшіргенде аллах убада қылған бейиштер дагы сооптор дагы ошол ошол аллахты ескеру менен адам жамандықтан тыйылат дағы жакшылыкка бурулат мына ушул зикир деп ушыға айтылады ал эми азыркы келип аткан беш алты жылдан бери кыргызстанда көбөйүп кеткен мечиттерде баштарын шылкылдатып ху ху деп зикир кылып аткандар алар зикир эмес алар алардын жүрөктөрү болбойт андай зикрлер менен андай зикрлер менен кайра ан нафсу ал бису деген нафс тарапка кетип калышы мүмкүн алла сактасын эми ушундай нафс бизге керек ушундай нафске умтулуш керек ушундай нафс адамды ан нафсл адамды бейишке алып бара турган нафс мындай нафске жетиш үчүн дагы төмөндөгү нерселер керек Birinci an yakuna sadiqan ma annafsihi fil bidayah. Adam özünü nəfsi ilə çınçıl bulaşğa yürənməli. Osuğa tərbiyələşməlidir qaysı? Hər er bir adamda onun içində dağ bir adamlar. Biz öyləyürük də məsəl üçün e, məsəl üçün eşmat deyim var, taşmat deyim var. Aləka adamda. Yox. Eşmat deyin özü iki adam, taşmat deyin özü iki adam. Onun тышкы тышкы чөйрөгө бирөөлөргө кылган мамилеси лицосу башка анын ички дүйнөсү башка ичинде дагы сыртта бир эшмат бирөөгө күлүп турган болсо ичиндеги эшмат аны жаман көрүп турушу мүмкүн ар бир адамда эки адам бар сырткы мамилеси башка анын ичиндеги мен деген дагы бир адам бар анын ичинде ошол эки адам эки адам бір болуш керек Адамдың сырткы дүйнөгө көргөзгөн жүзі менен анын ички дүйнөсү бір болуш керек Бұл, адам өзінің нәсі менен чынчыл болушу болот ушуу ушуга үйрөнсө анан ошол адамдан калыптана барат экинчисиаллах менен адам чынчыл болгонго аракет кылыш керек аллах ибадаттар бар намаз болсын, орызы болсын, зекет болсын, садақа болсын, бардығы аллах үшін болыш керек аллах үшін дегені ушулдар ошондо аллахтан башканын ыраазычылыгын көздөбөсө ошол ибадаттар аллах менен мамилеси чынчыл болот ошол адамдын эгер садақа кылып атса намаз окуп атса маселе айтып атса дин таркатып атса ошондан адамдардын köngülü dese, bir razı kılayın dese, bir önünün köngülü üçün başkaca sülüsü, başkanın sülüsü köngülü üçün başkaca sülüsü. İbadatlardan elem ne de deken, de nesiller bolsa, anda al Allah menen mämilesi çinçilenes. Uşularda çok kılıp durup her bir ibadatını Allah için elemini dese deyiversin, Адамдарға жағамбы, жақпайынбы, аллахка жақса болды, аллах үшін деп аллахтын разылығы үшін ғана болса, ибадаттар Мұнда адам өзі мәмілесі аллах менен мәмілесі чынчыл болады. бұл дагы ан насул алып бара турган бир касиеттерден бири үчүнчүсү адам өзінің тегеректегі адамдар менен чынчыл керек мамилес Bu məm ilə yuxarıdakı adam özü ilə cinçil buluşu. Adam Allah, adam tegirik tegirik Allah etkan, ilə cinçil buluşunun nəticəsində adam tegerəkdəki kişilər ilə bulgulanması cinçil budur. An-nasul mutma'inna cönündə də Allah təala Quranda айtgan fəcil süləsində ya ayyatu hannasul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadhuli fi ibadi wa dukhuli jannati. O тынч бейпил нафс дейт аллах таала сен раббиңа кайткын раббиңды ыраазы кылган ахыбалда раббиңса дагы сенден ыраазы болгон акыбалда менин жакшы пенделеримдин катарына киргин менин бейишиме киргин деп аллах таала бейишке кош келдиң дегендей кылып ушул адамды нафсу ээсин бейишке керіш, кириши жөнүндө айтып атат аллах таала ошо мутмна нафсинин ээси болушту насип қылсын үшінші нафс бул аннафсул лауама ан лауама дегені өзін өзі өзү жемелөөчү нафс бұл жоғарыдағы жогорудагы бису бисуу алып бара турган нафс менен аннасул мутмнна бейішке алып бара турган нафстин ортосундагы нафс бұл кайсы бул нафс кээде күнөө дагы кылып жакшы қылып қылып ә, кылып қылған берет күнөө кейін өзін кейін өзін өзүн жемелейт эй ә, дейді дейт өзүгө жаман қылып койдуң да эй ә, мұнау жалған сөзді сөздү айтпасаң болот айтып койдуң да деп өзін-өзі жемелеп тұрып, андан кийин тоға кылат ушундай нафс өзін өзі жемелеген нафс Емі ушул нафс Бір жамандықты қылғаннан кейін арқасынан өзін өзі жемелеп тоба қылады бирок кейін ошол эле тоба қылған ишин қайра қайра кыла бере турган анан жемелеп дагы қайра кайра кыла бере турган болсо бул күнөөнү такрар такрар қайра кайра кылынышынын натыйжасында адат болуп калат дагы барып барып нафске айланып кетет тозокко нафске тозокко алып бара турган нафске айланып кетет эми ошол өзүн маламат кылгандан кийин бир жамандыкка тооба кылгандан кийин Ошо тообасы насуха болсо башка ошол жамандыкты кылбаса барып барып ошол жамандыктан ошол күнөөдөн таптакыр кутулуп кете турган болсо мындай нaфсулауама өзүнүн жолун нафсул, нафсул мутмнна тарапка салган болот дагы барып барып бул нафс мутмаиннага айланып кетет аллах субхан таала нафсул лаууама жөнүндө дагы қияма айткан кыямат сүрөсү биринчи экинчи мен қияматқа ант ичип және өзін өзі жемелеген нафске ант ичеп деп қиямат сүресінде нафсул лаама жөнүндө келеді. келет ошентип адамда 3 нафс бар ошол үш нәфс Халса аммаратүн су бұл қол болып кетиші, ан нафсы же аннасул лаувама же аннафсуль мутмаинна болышы, үш сапатқа, үш ахвалда болушы ошол адамдын өзүнүн қалоосына, өзүнүн іхтиярына ташталып қойылған. Нас деген нәрсе адамдын нәфсі бір пластилин сияқты. Алла субхана ва таала ан ал нафсты жаман жағына дағы илхам беріп қойған жақсы жағына да илхам беріп қойған аяттын уландысында алла таала Алла аллах нафстин бузулуп кетишине дагы илхам беріп қойды тазарып кетишине дагы илхам берип койду эми кем нафсин тазарта турган болса ал бейишке түшөт нафсибиз ушундай бір неме екен да біздің биздин каалообуз менен аллах илхам қойып тұр. Егер қаласа, жаман жағына баштаса кете берет экен жаққа а тазаласа тазалай тұрған болса күнөөлөрдөн тазалай тұрған болса бұға да илхам беріп қойды ошо күнөөдөн напсти күнөөдөн тазалагандар бейишке түшөт нафсти күнөөлөрүгө ұрып бузуп адаштырып азғырып кете тұрған болсы, анда анын напсису болуп кетет дагы бол ға ал мақсатына жетпей қалады, бейишке түшпей қалады. Алла субхана таала ушул рамазан айында турабыз такба алла таала бизден такыба болушту үміт қылған күткен бір айларда турабыз ушул айларда баардыгыбызды oşun özünüzdən nəfsinizdə təzə də turğan, günlərdən saxlaya turğan, yana oşunun nəticəsində beşə layiq ola turğan nəslərdən qılsın. Sallallahu taala alayhi və ala alihi və sahbi yecmain və axır dağvana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum və rahmatullah və bərakatuh.